Сиз менен сүйлөшүп алайынчы. Сүйлөшпөй эле койгулачы, мен крайний мера кылбай. Жок, сиз крайний кылган жокпуз. Тиги келдиби киши, директор келдиби, директор менен сүйлөшсүн барып, пожалуйста. Я при чем тут, скажите? Мен машинени караш керек эмесмин. Жок, ал теманы жаап эле коелу. Да не надо, мен Сырттан эле. тартпай эле койгулачы, кереги жок. Мен уже бир жолу билем, илгери түшүп калып, потом есть руководитель, есть зам. Сиз Зам каныкей? Эми сиздин жаныңызда жаңы эле сүйлөшүп турду го. Уже жок, уже таза эле. Поэтому я что-то за ним. Ой, ой. Замга чалып бере аласызбы? Биякта эгерде башчы жок болсо, Нурбек Макулбекович, анын ордуна ким жооп берет? Главный инженер. Ким аты? Сыргак. Сыргак бекен чакырып бере аласызбы анда? Мен чалып бере албайм, силер мэриядан разрешение менен келсеңиздер, өздөрү менен сүйлөшө аласыздар. Эч ким менен сүйлөшпөйм без разрешения пресс секретаря мэрии деп айтты бул. Бул өзү прокуратурага жазган турбайбы, өзү директор. Өзү жазгандан кийин өзү сүйлөшпөйбү мен менен десем, жок, он не имеет права. Анда хорошо, ошентип журналисттерге айтсын: «Я не имею права, мэрия только имеет право», — деп. Анда ошентип айтсын өзү, анда биз мэрияга баралы дедим.